Рахатай Хамракулова кызыл кыяшары жылдын мыкты кайрымдуу инсаны, 56 жашта жогорку билимдүү. 1980 жылы Алай заводунан эмгек жолун баштаган, мугалимдик жана жетекчилик кызматтарды да аркалап келген. Көп жылдык эмгек тажрыйбасында алгылыктуу ийгиликтерге жеткен. 2013 жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген кызматкери деген наам менен сыйланган. 2017 жылы коомдо активдүү көрсөткөн кызматы үчүн медаль жана 2018 жылы Лучший женский совет фестивалында биринчи орунду ээлеген. Учурда Чыңгыз Айтматов атындагы номер 5-чи орто мектебинин биология мугалими. Бир катар кайрымдуулук иштерди жүргүзүп келет.